Биздин каналга жазылып, акыркы болуп жаткан жаңылыктарды билиңиздер. Президент Садыр Жапаров Москвага 24 февралда эртең менен учат. Бул тууралуу Супер KG порталына президенттик аппараттын басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, тийиштүү өкмөт мүчөлөрү эртерээк учуп кетишет. Буга чейин президент Садыр Жапаров 24-25 февралда мамлекет башчы катары алгачкы чет элдик сапары менен Орусияга барары белгилүү болгон. Ал иш сапардын алкагында Орусиянын президенти Владимир Путин менен эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзөт. Мамлекет башчылары эки тараптуу кызматташтыктын бир катар актуалдуу маселелерин, ошондой эле стратегиялык өнөктөштүк мындан ары өнүктүрүү жана өз ара натыйжалуу аракеттенүү жолдорун талкуулашат. Ошондой эле иш сапардын жүрүшүндө мамлекет башчысынын Орусия өкмөтүнүн төрагасы Михаил Мишустин, Федерация кеңешинин төрайымы Валентина Матвиенко жана мамлекеттик думанын төрагасы Вячеслав Володин менен эки тараптуу жолугушуулары пландаштырылган. Мындан тышкары Орусия ишкерлер чөйрөсү менен баарлашуусу, ошондой эле мекендештер жана Орусияда окуган кыргызстандык студенттер менен жолугушуусу өтөт. Финпол Серебром жасалма арагын мыйзамсыз сатуу фактысынын бетин ачты. Жети-Өгүз, Ак Суу райондору жана Каракол шаары боюнча экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү мамлекеттик комитетинин кызматкерлери, каржы полициясы Каракол шаары боюнча МСК менен биргеликте Кыргыз Республикасынын ишкерлердин укуктарын коргоо жөнүндө мыйзамын сактоо менен Каракол шаарынын аймагындагы белгилүү брендтердин бири астында жасалма алкоголдук ичимдиктерди мыйзамсыз жеткирүү жана сатуу фактысын аныктады. Ошентип, ыкчам издөө иш-чараларынын жүрүшүндө түздөн-түз сатуу менен товарлардын акциздик тобунун мыйзамсыз жүгүртүлүшү чөйрөсүндөгү укук бузууларды табууга багытталган. Тактап айтканда, Каракол шаарында дүкөндөрдүн бирине жасалма акциздик маркалар салынган 400гө жакын бөтөлкө жеткирилген. Аты Серебром, кармалган жаран Асы. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү рейстерине катталган. Сотко чейинки өндүрүш иштери жүрүп жатат. Урматтуу жарандар, эгерде сиз жасалма алкоголдук ичимдиктерди өндүрүү жана сатуу фактылары, мыйзамсыз ишкердик иш-аракеттердин башка укуктарды бузуу, ишкердүүлүккө кысым көрсөтүү, административдик тоскоолдуктар же коррупция фактылары жөнүндө билсеңиз, анда мамлекеттик экономикалык кызматка кайрылсаңыз болот. Түз номери боюнча кылмыштар 1955. Тажикстандын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети 5 кыргызстандыкты кармады. Бул тууралуу 24 KG агенттигинин өздүк булактары билдирди. 16 февралда 5 кыргызстандык Тажикстанга мал базарына кеткени такталды. Кайтып келишкенден кийин алар миграциялык мыйзамдарды бузган деген шек менен кармалган. 3-өө Кадамжай районунун, 2-өө Баткен районунан экени белгилүү болду. Алдын ала маалыматтар боюнча буга чейин Кыргызстандын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети бир нече тажик жаранын кармашкан. Самара Каримова Өзбекстанга элчиликке кызматка барат. Ырчы кызыбыз Самара Каримова окуу жайда кызычуудан кийин бир топко коомго көп нерсесин ачыктабай калды. Сүткө оозун күйгүзгөн айранды үйлөп ичет дейт эмеспи? Анын сыңары бул жолу бара турчу жаңы кызматы тууралуу шек билдирбей жаткандай. Самара эми Өзбекстандагы элчиликке барууга даярданып жатканын жакындары таар чөйрөдө кеп кылышууда. Жакшы жаңылыктарын ачыктаган Самара бул жолу толук ишке киришкенде гана билдирейин дегенби, айтор бул тууралуу азырынча унчукпай турат. Эмнеси болсо да элчиликтин кайсы кызматынан иш баштаганын жакын аралыкта Самара айымдын өзүнөн угабыз. Өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлү Өмүрбек Суаналиев бүгүн 22 февралда жакындары Тажикстанда кармалып турган адамдар менен жолугушту. Жолугушууда Суаналиев Тажикстанга укук коргоо өкүлдөрүнүн коштоосунда барып кабар алууну көздөп турганын айтты. Азыр Тажикстанда кыргызстандык 3 жаран кармалып турганы жөнүндө маалыматым бар. Өткөн жума күндөн бери бул маселени чечүү боюнча күч кызматкерлери менен чогуу иш жүргүзүп жатабыз. Аларды чек араны мыйзамсыз бузуу өткөн деген жүйө менен кармашыптыр. Ал эми интернетте кыргызстандыктарды барымтага алып кетти деп тарап жаткан маалымат жалган. Өмүрбек Суаналиев чек араны мыйзамсыз бузуу өтүүнүн айып акчасы 250-300 миң сомду түзөрүн да кошумчалады. Анын айтуусунда, өткөн жылы Кыргызстандын чек арасын мыйзамсыз бузуп кирген тажикстандык жарандардын төлөгөн айыптын жалпы суммасы 7 миллион сомго жеткен. Жолугушууга өкмөт өкүлүнөн тышкары жергиликтүү күч кызматтарынын жетекчилери, Баткен районунун акими да катышты. Бүгүн 22 февралда Баткенде облустук акимчиликтин алдына чогулуп, түрдүү себептер менен Тажикстанда кармалып турган туугандарын бошотуп берүүгө көмөктөшүүсүн облустук бийликтен талап кылышкан. Алардын айтуусунда, чек арадан мыйзамсыз өткөн, аткезчилик товар ташыган деген себеп менен жыл башынан бери 20дан ашуун адам Тажикстанда камалууда. Бул маалымат расмий тастыкталган жок. Курманбек Бакиевдин экспресс катчысы кызматка дайындалды. Кыргызстандын Россиядагы элчиси болуп Гүлнара Клара Самат дайындалды. Тиешелүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койду. Гүлнара Клара Самат Жогорку кеңештин депутаты. 2006 жылы президент Курманбек Бакиевдин пресс катчысы, 2007-2008 жылдары Боршайкомдун төрайымы кызматын аркалаган.
Жер үй кенинин 20% Өмүрбек Бабановго таандыкпы? Кыргызстандын 1% үлүшү жок иштей баштаган жер үй кенинде Республика партиясынын лидери Өмүрбек Бабановдун үлүшү бар экени буга чейин айтылган. Аталган кенге лицензия алган чет элдик ишкерлер да Бабановдун достору экени маалымдалган. Белгилүү аналитик журналист Айданбек Акматов бул боюнча жазып, жер үйдө Бабановдун 20% акциясы бар экенин Facebook'тагы баракчасы аркылуу маалымдады. Жер үйдүн 40% маркум графка, 20% Бабановго таандык деп айтылууда. Демек, 60% Кыргыз Республиканын жарандары ээ. Мамлекеттин үлүшү 0. Бул териштирилип, мамлекет кызыкчылыгы сакталыш керек дейт ал. Мурдагы премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев УКМКнын тергөө абагында ачкачылык жарыялады. Бул тууралуу Вести KG сайты жазды. Маалыматка ылайык, ал 19 февралдан бери ачкачылык жарыялаган. Бул боюнча УКМК расмий билдирүү тарата элек. Мекенчил партиясы жергиликтүү жана парламенттик шайлоого катышпайт. Бул тууралуу Мекенчил партиясынын өкүлү Facebook социалдык тармагындагы баракчасына жазды. Урматтуу достор, журналисттер жана башкалар, Мекенчил партиясы 11 апрелдеги шайлоого барбайт экен, чынбы деп сурап жатышат. Ооба, чын. Мекенчил партиясы 11 апрелде дагы парламенттик шайлоого да катышпайт деп жазган ал. Белгилей кетсек, Мекенчил партиясынын Садыр Жапаров түптөгөн 2020 жылдын 4 октябрындагы парламенттик шайлоодо партияны Камчылык Ташиев жетектеген. Факт-чек KG басылмасы коомчулукка баажынын мурунку орун басары Райымбек Матраимов өзү үчүн жашоо шарт түзгөнүн айтты. Бул аларча мамлекеттик резиденциясына жакын жайгашкан VIP шаарча. Бул жердеги үйлөр өзгөчө коргоого алынган. Номер 37 турак үй шаарчанын так борборунда жайгашкан. Клуб KG басылмасынын маалыматы боюнча номер 35, 35/1, 37, 40/1, 40/2 үйлөр 1 аймак, 1 гектар жер, 1 участок 2012 жылы сатылып алынып, мамлекеттик бажы кызматынын төрагасынын экс орун Апиза Матраимованын энесинин атына катталган. 2015 жылы 3 сарай бузулуп, чоң курулуш башталат. 2015 жылдын 29 августунда Райымбек Матраимов бажы кызматынын төрагасынын орун басары болуп тайындалган. 2017 жылы 3 объекттин курулушу аяктайт. Алардын бири спорттук шаймандардын саны көздү чачыраткан спорт залы. 2017 жылдын 21 июнунда Спутниктин сүрөтүндө түшүнүксүз түзүлүштүн скелети пайда болду. Бир нече айдан кийин сайттын так ортосунан айнек пирамида көтөрүлүп, француз падышаларынын сарайынын маңдайында жайгашкан Лувр пирамидасын эске салат. Лувр менен окшоштогон куполдуу терезелерден, аркалардан жана чатырлардын куполдорунун астында 3 бурчтуу кыстырмалардан билүүгө болот, деди алып баруучу. Андан соң журналисттер Матраимов үйүнүн жанындагы фонтан менен Париждеги Конкорд аянтында жайгашкан фонтан менен окшоштугун көрсөтүштү. Айкелдердин мифтик каармандардын ордуна мамлекеттик бажы кызматынын экс орун басарынын колунда белгисиз жаныбарлардын айкелдери бар. Пирамиданын оң жагында төбөсүндө куполу бар беседка жайгашкан. Падышалык жасалгалоого болгон кумар ички жасалгасынан көрүнөт. Сүрөттөр булактар тарабынан берилген. Падышаларда сезүү каалоосу эмитен эле кумарларга айланып баратат. Алтын жалатылган терезелердеги чиймеленген торчолор, витраждык шыптар, эски кол жугуштар, сүрөттөр жана дуалдардагы оймо чиймелер. Аманда Райымбек Матраимовдун жубайы Уулкан Тургунова. Тажыда Матраимовдордун бир нече баатырлери жайгашкан үй, анын чатырында тажынын айкели орнотулган. Райым Матраимов өзүн Кыргызстандын падышасы катары сезип, сарайын жабдып жатат деп белгиледи журналист. 2018 жылдын август айында футбол аянтчасын же жөн гана трибуналар менен машыгуу аянтчасын куруу үчүн дагы бир особнякты бузуп жатышат. Сарайдын ичинде бассейн дагы бар. Анын айланасында дубалдар музей стилинде боелгон. Журналисттер 2019 жылдын 10 майында Матраимовдун мүлкүн ачыкка чыгарууну талап кылышканын эскеришти. 13 майда Райымбек Матраимов Алмазбек Атамбаевга видео кайрылуу жасап, ошол эле күнү сарайды ишкер өнөктөш Нурбек Осмонов катары кайрадан каттады. 2020 жылы өнөктөш менен мамиле парламенттик шайлоонун алдында кескин начарлап кетти. Буга Ыйман Нуру партиясынын аткарган иштери күбө. 2020 жылдын 27 ноябрында Матраимовдордун эски досу Нурлан Акматов сарайдын жаңы ээси болуп калат, деди алып баруучу. Биздин каналга жазылып, акыркы болуп жаткан жаңылыктарды билиңиздер. Апа, балам дейчи. Hatta oğlum deyçi uğayın. Attın ayt, men emne mınday mümkünçülük çok. Урматтуу мекендештер, наристе уулубуз Нурисов Мухаммед тубаса эки кулагы укпайт. Ар адамга ар түрлүү сыноо берилет. Жамандыктын алдын алуу садака делинет. Мухаммадка жардам берип, өзүбүздү жамандыктан сактайлы. Нариштенин ата-энеси жалпыбыздан жардам сурап кайрылууда. Кел тууганым, нариштенин сырткы чөйрөнүн дабышын угууга көмөктөшөлү. Кайдыгер карабаган инсандарды
төмөндөгү эсеп счеттарына акча каражатын которууну суранабыз.